Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Метро Пролетарскийде Аида эжебиздин дүкөнү жабылуу алдында турат. Ошого алынган товарлардын баардыгын өзүнүн баасында сатууга бизди чакырды, сатабыз деп. Волгоградский проспект 9, строение 1, метрого бир 7 мүнөттүк жол. Акырында адрестерди көргөзөмүн. Аида эже, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Рахмат, Аллага шүгүр. Жабылып аткандыгыңызга байланыштуу ушундай акцияларды уюштуруп койдуңуз, арзандатуу өзүнүн распродажа деп эле. Биздин магазин жабылып атканга байланыштуу магазинде 500 рубльден эң кымбаты 2000 рубльге чейин скидкалар болуп жатат. Мындай айтканда, кийимдин өзүнүн келген баасына сатылат. Ошол түгөнгөнгө чейин, бир жума болсо бир жума, 2 күн болсо 2 күн кийим түгөнгөндө магазинибиз жабылат. Андыктан биздин дарекке келип алып жетишип калыңыздар. Основной күзгү кийимдерби, кандай? Основной аралаш, бизде күзгү, жайкы, ар кандай куртка, свитер, толстовка, шымдардын баардыгы бар. Кийимдер каяктыкы, эже? Кийимдер Бишкектики, фабричный, Китай, Турция. Башынан көргөзө беребиз анда, кире бергенден баштап эле. Так, ценаларды биз еще мындай коюштура элекпиз. Могул турецкий свитерлер, булар аябай качественный свитерлер. Булардын баардыгы 1000 рубльден болуп жатат. Булар биз даже оптомго 1000 рубльден сатабыз. Булардын баардыгы 1000 рубльден. А могул блузкалар, булар жакшы качестводо, хлопоктор, атластар, булардын баардыгы 1200дөн коюлат. Анан бул жерде мына футболкалар, могулордун баардыгы 500дөн болот. Булар даже бизге 500 рубльден келген эмес жол киресинде эсептегенде. Моундай бархат көйнөктөр 1500дөн болот. Шелковый костюмдар бар бул жерде. Азыртан алып койсоңуздар, уже жазгыга деле кийесиздер. Булар баардыгы 1000 рубльден, 1000 рубльден. Вельветовый костюмдар бар, мына азыркы уже сезону, кийсе болот. Булар дагы шымы менен 1000 рубльден. Двойка 1000 рубльден ушул турган полный 1000 рубльден? Баардыгы 1000 рубльден. Бул жерде деген моундай атласовый костюмдар бар, мынакей, шымдары широкий, плотный атлас, өзүбүздүн Бишкек тигет буларды. Булар баардыгы 1000 рубльден. Буларды 2500дөн сатчук биз. Иштөө убактыларыңыз кандай, эже? Иштөө убактыбыз саат 12ден кечки саат 8ге чейин, 8, 9га чейин иштейбиз. Жакшы. Эгер муну башка күндөрү, бир эки айдан кийин мурда көрүп калсаңыздар, чалып, анан байланышып келиңиздер, туугандар, ооба. Тактап. Эгерде биз жабылган болсок, биздин интернет магазинибиз иштейт, номерлерибизге жазсаңыздар, биз жооп беребиз. Так, бул жерде, так, буну алмаштырып коюштур азыр. Могул жерде теплый шымдар бар, аябай качествосу сонун. Булар фабричный, Пекиндики. Булардын баардыгы 1000 рубльге коюлган. Моундай иштери аябай теплый, бамбук да, 1000 рубльден. Бирок размерлердин баардыгына бар деп кепилдик бере албаймын, бирок размер бар, количество бар бизде. Спортивный шымдардын баардыгы 1000 рубльден. Футболкалар, булар Гуанчжуаныкы, 1000 рубльден, варенка деп коет. Быйыл аябай тренд болгон футболкалар булар. Кроссовкилерчи, эже? Обувьтардын баардыгы 1000 рубльден. Ушул эле калган жерде, размерлери башка жок. А могу сеточныйлар 500дөн, булар 500дөн коюлат. Сумкалардын баардыгы 1000 рубльден коюлат. Булар баш кийимдердин баардыгы 500дөн коюлат. Турушу? Туруштары булар. Скажите, а можно у вас пока оставить это? Я сейчас еще это спрошу. Так, джинсы шымдар. Так, джинсы шымдар. Джинсы шымдардын баардыгы 1000 рубльден. Бул жерде ар кандай килоты шым бар, банан, мом, айтор, баардык түрү бар, размерлери бар пока. Баардыгы 1000 рубльден. Бул жерде дагы шымдар бар, джинсы. Бул блузкалар, блузкалардын баардыгы 500дөн коюлат. Бул блузкалар дегенде, бул да аябай жакшы блузкалар. Мына ушундай блузкалар бар, вечерний, мындай сонун блузкалар бар. Канча дедиңиз муну? 500дөн коюлат. Көйнөктөр, бул жерде ар кандай көйнөктөр бар. Мындай летний сонун хлопок көйнөктөр бар. Бул азыр кафеге кие турган көйнөктөр бар. Мындай рубашкасы менен двойкалар бар. Булардын баардыгы 1000 рубльге коюлат. Мына ушул реалыбыз 1000 рубльден, биз бөлүп бөлүп коебуз. Бул реалибиз 500 рубльден. 500 рубльден дегенде, бул жерде дагы жакшы көйнөктөрүбүз бар. Моундай, мына, запах халатовый көйнөктөр бар, шелк көйнөктөр бар, рубашкалар бар, туникалар бар. Мына ушундай, моундай сонун көйнөктөрүбүз бар 500 рубльден. Еще могу верхний одеждалар, пиджактардын баардыгы 1000 рубльден. Булар 1000 рубльден коюлат. Дагы могул эле үч эле, төрт эле пиджагыбыз. Булар дорогой пиджактар, 1500дан коюлат. Булар тканы аябай жакшы ткандар. Бул жер дагы 700дөн. 700дөн болгондо дагы моундай теплый булар рубашкалар, мына клетчатый, теплый, азыр уже кийсеңиздер болот жилеттердин ичинен. Моундай вельветовый сонун рубашкалар 700дөн, булар дагы качествосу жакшы. Моундай двойкалар бар 700дөн. Мынакей, рубашка турушу менен ушул 700дөн, жилети менен алат, расцветкалары бар. Анан моундай маечкалар бар, 500дөн коюлат. Мынакей, булар Турцияныкы, баардыгы 500 рубльден коюлат. Теплый спортивкалардан мынакей ушул эле жерде калды. Булардын баардыгы 1500дөн, 1500 деп жазып койдук. Бул жерде уже теплый, азыркы сезонго кие турган трехнитка теплый спортивкалар, ар кандай вязаныйлар бар. Мынакей, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Бул жак верхняя одежда, жалаң толстовка, джинсовка, баардыгы 1300 рубльге коюлду. Өз баасы баардыгы? Өз баасы баардыгы. Могуларчу? Булар мына ушул жер, могул жери 500 рубльден. Бул жерде шымдар. Бул шымдарды үйгө кийсеңиздер дагы сонун болот, мына алып коюп жайында кийсеңиздер да болот, жумшак, жакшы шымдар. Моундай классикий шымдар бар, ткандары аябай сонун, булар да 500 рубльден коюлду. Спортивный шымдар бар, шелк шымдар бар, мынакей, баардыгы 500 рубльден. Булар даже өзүнүн келген баасынан да ниже коюлду. Могул бамбуктар, булар 2800дөн сатчук биз, азыр 3000ден, 2000ден болуп жатат. Мынакей, булар 2000ден, азыр со скидкой 2800дөн эле. Эже, бул эми биз эртерээк айтпапсыз да, суббота базарга чыгарганыбызга аябай жакшы болот эле негизи. Азыр понедельник болуп, көптөгөн Ооба, жетишпей калдык биз дагы, жетишпей калдык. Бирок биз бүгүндөн эле статуска жазып баштаганда эле адамдар келип баштады, бизде уже эле талап башташты. Ошондо, эже, эртең понедельник 10го чейин иштеп бербейсиңерби? Иштеп беребиз. 10го чейин иштеп бергиле анда. Ооба, иштеп беребиз. Бир эки адам коюп бергиле, элдер көп келет да. 3 күнгө чейин, 10го чейин иштеп беребиз, 3 күн дейли. Понедельник, вторник, среда. Средага чейин, 10го чейин иштеп беребиз, ооба. Эжелерим. Мынабу пиджактардын баардыгы 1500дөн коюлду. Булар аябай дорогой эмелер да, платье пиджак деп коет буларды. Булар 2000, 2500, 2800дөн сатчук буларды. Булардын баардыгы 1500дөн коюлду. Күзгүлөр экен а алар? Күзгү, уже башталды сезон. Келип кийип көрүп алыңыздар. Мынакей, бамбук бархатовый платьялар 1500дөн коюлду, 2500дөн сатчук. Мынакей, булар өзүнүн келген баасы. Булар Бишкектики, анан Китайдыкы, бул жерде эки качество бар. Бүгүн воскресенье, 8ге чейин иштейсиз? 8ге чейин иштейбиз, ооба. Эгер адам келип калса, биз жабылганга чейин иштейбиз да, адам чыгып кеткенге чейин иштеп беребиз. Дагы эмнелерди ачыш керек? Наракты көргөзөбүзбү? Жүрүңүз, курткалар бар, азыраак калган курткаларыбыз дагы. Палтондорду айтың. Могул сааттардын баары 500гө коюлду. Эми косметикалар ар кандай. Бул жерде косметикалар деле, могу помада, подводкаларды 100 рубльден эле беребиз, 100 рубль, ар кандай ценада. Могу сааттар набору бирөөсү 500дөн, наборун 800гө кылып беребиз скидка менен. Биз жабылганга байланыштуу биз товар алып келген эмеспиз, потому что бизде уже магазин жабылат дегенде курткаларды поступление кылган жокпуз. Ушул калган курткалар гана, баардыгы 2000 рубльден акцияга сатабыз. Булар 2000ден? 2000ден. Палто, куртка, кыскасы, могулардын баардыгы 2000 рубль. Могу палтондон 2000 эже? 2000, 2000ден. Палтодон ушул беш эле штук калыптыр палто, мынакей. Анан могул курткалар бар, мына кышкы курткалар 2000ден. Могул курткалар бар, мынакей, 2000ден сатабыз бүт. Бул, эже, дагы барбы ушулар? Булардан бар, азырактан калды, булар бар. Менин оюмча, эже, таламай болот, ошого. Буюрса, иншаллах, бар, жетишип алып калыңыздар, келиңиздер ушул. Дагы бир продавец коюп, кудай кааласа, эжелерибизди жакшы күтүп аласыз деген үмүттөмүн. Могу окшогондорчу, эже? Бар, 2000ден. 2000ден буларыңыздан? 2000ден сатылат. Могу размерлери кандай, эже? СМ булар, СМ. СМ кылган, мынакей, СК, МК. Булар деген СК 42, 44кө түшөт, МКсы 44, 46га түшөт. Мынакей. Эскалар 42. Эже, канчадан сатат элеңиз ушуну, сыр 4200 болбосо? 200дөн сатчык биз өзүбүздүн интернет магазинибизде. 4200дөн. Ар ким ар кандай сатат, мына 5000ден саткан интернет магазиндер деле бар. Биз 4200дөн сатчык. Могулардын баары 3800дөн сатчык. Булар 2000ден. Мына буларды 3200дөн сатчык, 2000ден. Мыналар 2000ден. Даже баягы скидка сурагандар болсо дагы эле 1800гө берип таштайбыз, 1500га бере беребиз курткаларды жетишип. Эже, ишиңизге ийгилик. Эмне болду, эже, сатканыңызга дагы бир айтып бербейсизби? Кызыккандар дагы көп болот, эмнеге сатты болду экен? Эмне, магазинди акция койгонго, акция койгонго. Эмнеге жабылып атат? Биз бир жыл мурун садоводко чыкканбыз. Садоводдо чыгып, Озон, Вайлдберриз болуп жетишпей калдык. Жолдошум башка тармакта иштейт, мен өзүм соодада болгон үчүн ал жака чыккандан кийин бул жака караганга адам да жок болуп калды. Жетишпей калды. Жетишпей, убакыт да жок болуп калды, бала чака менен болуп. Ошондуктан бул жакты жаап эле, бир эле садоводдо иштейли деп чечтик. Ишиңизге ийгилик, эже. Рахматке. Мен жолдордон Баарыңыздардын клиентиңизди күтөбүз, сиздин клиенттериңизди келип алып калыңыздар. Менин эжелерим, кудай кааласа, келет, кудай кааласа. Ошого могу 10го чейин иштей берсеңиздер, бир адам алып сизге шерикчи, кудай кааласа. Мына эжебиз бул кичине жерди таштап, жабып, бул жер чоңураак бизнеске, чоңураак бир местого аракет кылып атыптыр. Иншалла, ийгилик каалап кетебиз. Колуңуздар бош болсо, келсеңиздер болот анан. Баарыңыздарды күтөбүз. Бул жерге келгенден кийин жөн эле кетпейсиздер. Продуктабыз бар. Ооба, продукттан дагы 10го чейин. Суранабыз иштеп бериңиз деп. Ооба, Бакыт ака, Бакыт ака, эртең бул жак 10го чейин иштей турган болду. Понедельник, суббота базар и понедельник, вторник, среда деген. Сиз дагы 3 күн 10го чейин иштей бериң. Эжелерибиз келип, кийим канча продукт ала кетсин 10го чейин, 10го чейин. Анан мына, эжелер, сиздер үчүн атайын бул жакты дагы 10го чейин иштей турган кылып сүйлөшүп койдум. Эртеңкиге продуктыларды көбөйтүп коем деди. Мен айттым, аны дагы претензия кармадым. Мына претензия кармадым. Бияка кирип, колбасаларды дагы көбөйтүп коет. Мен адрес көргөзөйүн эми, биякта доставкалар дагы бар. Адрес көргөзөйүн эми. Эң кызыгы, Пролетарскийдин үчүнчү выходунан чыккандан кийин эле түзүнөн басабыз мына бул жака карап. Дүкөн могу жакта жайгашкан. Мындайдан көрсөтсөмчү, мындайынан аркы өзгө өтүп, мындан барыш керек. Биз адреске жетип келдик. Торговый ряд деп жазылып турат, Вайлдберриз. Могул эшиктен киребиз. Парковка ушул жерлерде бар, эптеп коюштурсаңыздар болот. Машина менен келчүлөр кое бересиздер бияктарга эптеп. Кааласаңыздар, аркы өзгө койсоңуздар болот. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.